Карим Нарматов кыргыз улутундагы Тажикстандын жараны. Апрель айынын соңундагы тажик аскерлеринин кол салуусунан кийин Кыргызстанга өтүп кайра кире албай калган. Эми ал кыргыз жарандыгын алуу үчүн аракет көрүп жүрөт. Документтерди топтоштурууда мурдагыдай уарагерчилик жоюлганын айтат. Гражданство документтер турулуп атамдан Тажикстандан келип. Тажикстандын жаранысыз. Жок, жараным Тажикстан, Кыргызстан турулуп атамдан. Эми Тажикстанда жашоо кыйын болуп калды го. Ошондон үчүн чыгып келип жашашкан эме кылып атабыз да, документ турулуп атабыз. Кандай кыйын болуп калды ал жакта? Эмне болуп атат? Жок, киргизбей койду да чыккандан кийин эме. Айтты дагы немеден счетторду чыгарып эме кылып чогу бияктан гражданство турулуп атабыз. Тажикстандан чыккан этникалык кыргыздардын саны Актат райыл өкмөтүндө эле 53 чамалайт. Алар буга чейин эле көчүп келишип, тажик паспорту менен жашап жүрүшкөн. Анткени кошуна өлкөдөн пенсия алгандыгына байланыштуу Кыргызстандын жарандыгына өтүшкөн эмес. Апрель айынын соңундагы окуядан кийин кырдаал кескин өзгөргөн. Булар основной Тажикстандан келген. Мурда келип да Тажикстандан пенсия алып, баягында кылгандайга байланыштуу Кыргызстандын жарандыгын алган эмес. Бул кечеги апрелдеги окуядан кийин буларга баягы пенсияларын дагы барып алып түшүш, алып чыгыш кыйыныраак болуп калды. Азыр бизге кайрылып атат. Бизден керектүү баягы справкаларды берип райондогу атайын эмеге жөнөтүп атабыз. Бүгүнкү күндө Баткен облусунун аймагында 800 ашуун этностук кыргыздар бар. Алардын 452 жарандык алуу үчүн арыз менен кайрылышкан болсо, 38 кыргыз жарандыгын алышкан. Президенттин жарлыгына ылайык Кыргыз Республикасынын аймагындагы этностук кыргыздар жарандык алууда артыкчылыкка ээ жана аларды жарандыкка кабыл алуу жөнөкөйлөштүрүлгөн тартипте ишке ашырыла баштады. Ошо документтери да так эмес, документтери жок жарандар үчүн чыгарылган жобо, жөнөкөйлөтүлгөн тартипте чыгарылган жобо, көлүгү жок, же болбосо паспорту жок жарандар дагы тапшырып, жарандыкка тапшырганга мүмкүнчүлүк бар. Катталган жеринен гана тапшыра алчы. Азыр болсо катталган эмес. Кыргызстандын кайсы аймагында, Бишкекте болсо дагы, Ош областында, Баткен областында жүрсө дагы, кайрылган жеринен калкты жарандык абалдын актыларын жана калкты каттоо паспортташтыруу бөлүмдөрүнө кайрылып, арыздарын тапшырса болот. Этностук кыргыздардын жана кыргыз улутундагы жарандыгы жок адамдардын кыргыз жарандыгын алуусунун жөнөкөйлөштүрүлгөн тартиби жөнүндөгү убактылуу жобонун негизинде калкты жана жарандык абалдын актыларын каттоо департаментинин адистери Баткен облусуна келишип, 26 ноябрга чейин этностук кыргыздардын жана кыргыз улутундагы жарандыгы жок адамдардын документтерин чогултканга көмөк көрсөтүшүдө. Баткен районунда атайын пункт ачылды этникалык кыргыздарды кабыл алуу максатында. Бул пунктта этникалык кыргыздарга маалымат, консультация жана жарандыкка кабыл алуу боюнча иш жүргүзүлөт. Бул пунктта Баткен районунун эле кызматкерлери эмес, Ош областынын, Жалал Абад областынын, Баткен областынын кызматкерлери атайын опыт алмаштыруу максатында келип иш жүргүзүшөт. Баткен облусу боюнча жалпы 91 арыз кабыл алынган. Анын ичинен 5 жаранга Кыргыз Республикасынын жарандыгын кабыл алынгандыгы боюнча президенттин жарлыгы чыккан. Адистер тарабынан жалпы 200 жакын этностук кыргыздардын жана кыргыз улутундагы жарандыгы жок адамдардын документтерин чогултканга консультация берилип, иш кагаздарын чогултканга көмөк көрсөтүлдү. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.